Менеджерде канча маларым. Канчанчы левел го? Төртүнчү, бешинчи? Кызыл дорожкадан өтүп, ушундай жакшы признанияга барып келдим. Ооба, сонун, сонун. Ушу ден соолук үчүн эле келгем да. Анан азыр сонун мүмкүнчүлүк болуп атпайбы, эже, бир эле чайдан алып атпайсыздарбы? А мурда болсо 22 000ге сразу берчүбүз, 22 000ге сразу. Бирден эле алып. Азыр бирден болуп, жеңил болсо да, ушинтип атпайбызбы. А мурун 22 000ге алчубуз. Менин көзүм деген аябай эмеси аябай жаман болду да. Бир көзүмдүн зрениясы 10 эле процент болчу бала кезимденчи. А бир көзүмө өттү, ошол кийинчи өтүп, эки көзүмдүн зрениясы аябай начарлап кетти. Анан аябай катуу боль пайда болду да, постоянный ооруйт, катуу ооруйт, ушундай катуу чаап ийгендей болупчу. Карайлап, мынтип барып эс алам да. Анан кийин аябай жакшы эле клиникага барып лечение алдым Бишкекте, частный. Анан көзүмдүн ичине, эки көзүмө мынтип ачып алып, ичинен ийне салышты да, көзүмдүн ичинен ийне салды. Ошону 10 жолу салыш керек экен да. Монтип операционныйга жаткызып алып, кадимки монтип темир менен тарттырып алып, көзүмдүн ичине ийне салат экен да. Анан үч жолу сайганда эле мен уже кровать кетип, уже көзүм качып, сайдырбай калды да ужечи. Анан ал болбой калып, кайра башка леченияга өтүшүп, ичип, анан капать этип, аябай дарылашты, короче. Анан бир жылдан кийин кайра барсам, Исманкуловго бардым, анан эч кандай жыйынтык болбоптур деди. Кайра башка лечение назначение кылышты да. Анан ал эмесин, дарыларын вообще алган жокмун ошол боюнча. Анан ушул компанияга эметип калдым. Ошондон бир да лечение ала элекмин көзүмө. Анан эки көзүмдүн тең эмеси кадимки баягы боль вообще жок азыр баягы. Анан кийин мен жанагы газетанын деген темаларын эле окуп койчумун да. Анда санда элечи көзүмдүн зрениясы аябай начар болчу. Очки тагам десем, бир көзүмө лупа тагыш керек экен да, а бир көзүм аны көтөрө албайт экен. Анан иши кылса, жүрө бер деди да, иши бүт баары тең эле монтип коюшту да, эчтеке болбойт, очки болбойт. Анан ушунун эле бүт эле общий алып ичтим да, башынан биринчи линияны бүт ичтим. Анан биринчи линиянын баарын ичип бүткөндөн кийин коллагенге аябай басым жасадым. Коллагенди аябай ичтим, кофесин да, чайын да тынбай, бүт коллаген көрбөдүңүздөрбү. Анан коллагенди постоянно ичтим. Анан тамызыкты алыптым да, коллагенди демдеп туруп эле. Анан Чайын баягы Кара чайбы? Коллаген деген.